Музыка телеканалында түз эфирде сонушу өз ишин улантууда. Достор, бүгүнкү студиябыздын ардактуу коноктору менен тааныштырууга ашыгып турган учурумун. Ким деп турсаңыздар, таланттуу ырчы мырза Сейизбек Искеналиев жакында эле кыргыз шоу бизнесинде жаңы чыгармасын тартуулап сиздерге мындан дагы жаңы дуэтин тартуулаганы турат бүгүнкү студиябызда. Тосалыңыздар, анда эмесе бүгүн ошол дуэттин аткаруучулары Сейизбек Искеналиев жана таланттуу ырчы айым Женя Отрадная студиябызда. Кош келиптирсиздер, сиздерди кол чабуулар менен тосалабыз. Здравствуйте. Добро пожаловать. Спасибо. Рады вас видеть. Присаживайтесь. Поудобнее, располагайтесь. Добро пожаловать на нашу студию. Женя, мы Спасибо, вас что рады видеть. Пригласили. Мне очень Саламатсыз. приятно. Кандайсыздар? Кош Мына келип калдык. Көрөрмандар менен амандашып алсаңыздар болот алгач. Саламатсыздарбы, ардактуу, урматтуу кыргыз жергеси, кыргыз элибиз, кадырлуу калкыбыз. Кайрадан ушу куттуу студияда жыргап келип калдык. Мында башкача болуп келдик, себеби биздин алыстан келген коногубуз Женя Отрадная менен чогуу келдик. Можете поприветствовать кыргызстанцев, сказать добрые слова. Привет всем. Я очень рада здесь оказаться. Я уже всю весну живу в Кыргызстане, и мне и моей семье очень здесь нравится. Ну а с Сейизбеком мы давно дружим, и у нас большие творческие планы, о которых мы сегодня вам расскажем. Круто. Мы тоже рады видеть вас сегодня в студии. Чувствуется энергетика позитива, энергия, вот эта атмосфера. Скажите, пожалуйста, расскажите про сотрудничество, как началось, с чего, кто предложил вообще записать этот дуэт? Вообще-то нас свело Айбек кино. Дайырбек. Кино, да, можно сказать, кино. Мы дружим вместе с Айбеком Дайырбековым, это известный режиссер. Он прославил Киргизию на международных фестивалях с фильмом «Дарак Иры». И мне посчастливилось переводить, дублировать главную героиню Бегемай на русский язык, когда фильм показывали в русском прокате. Вот. А еще мой муж Евгений Горяинов является звукорежиссером фильма, и сейчас в данное время они уже работают над следующим фильмом Айбека. Новым фильмом, да? Новым фильмом. Эрмен жыты, да, Эрмен жыты. Да, надеюсь, что у него будет тоже такая хорошая фестивальная история. И вот он нас познакомил со Сейизбеком, так как они дружат уже много лет. И, конечно же, так как мы оба музыканты, мы не могли не воспользоваться нашей дружбой и не создать что-то интересное. Мне, скажу по секрету, Сейизбек написал уже 2 песни. Круто. Сейизбек мырза, дуэт жөнүндө, чыгарма жөнүндө айтып өтсөңүз. Эми чыгарма жаңы чыгарма. Бул эшинде жаңы элек. Анан мен негизи бул чыгарманы көп мурун эле жазгам да, мындан бир 20 жыл мурун эле жазгам да обону. Анан мына чыгарабыз, ана чыгарабыз деп туруп, анан бүгүнкү күнгө буйруп атпайбы, анан ким менен ырдайм деп ойлонуп жүргөм. Анан вот вместе с Женой Отрадной мы поем. Жакшы. Анан канча убакта жазылды? Кайсыл Кыргызстандан жазылды? Ооба, жок, Москвадан жазылды. Женяга да аябай жакты обончу. Анан мен бердим. Анан булардын өзүнүн иштешкен немелери бар экен, композиторлору. То есть аранжировщиктери. И вот ошол жактан барып жаздырып келишти. Анан бияктан голосун жаздырып, аяктан сведенкалык мастеринг баарын ошол жактан. Москвада тааныштар бар экен, жана айтпадыбы, ошо жолдошу, это звукорежиссер, он хороший звукорежиссер, прям кинодо ушундай сон жасайт да, сон ар бир үндү, ар бир кинонун ар бир кадамын баарын билет да. Даже бияктан дагы ушул азыр неме өтүп атат, сабак өтүп атат. Биздин звукорежиссерлорго сабак өтүп атат азыр. Ошону менен иштеп атышат азыр. И бизге ушул дуэтти буйруп калды. Жаштык песня жаштык да. Жаштык про молодость. Про молодость. Про молодость. Жаштык ырын угуп чыктык, бизге абдан жакты. Чынында эле керемет чыгарма экен. Достор, ал сиздерге да алдыда тартуулайбыз, андыктан биз менен эч кайда алыстабай биргеликте болуңуздар дейбиз. Женя, скажите, как вам Бишкек? Как наша страна, как Кыргызстан? Вы знаете, я же не в первый раз в Кыргызстане, в Бишкеке. Я бывала даже на озере Сыкуль. Да, нам известно, что судьба вас связала с этой страной еще с раннего детства, да? Да, это правда. У меня здесь служил мой дядя, и мы приезжали, я еще в достаточно раннем возрасте здесь была, но потом приезжала уже в качестве певицы на гастроли с концертами и на праздники. Да. Какая вот атмосфера народа чувствуется, не знаю, там гостеприимство чувствуется? Вы знаете, да, я была поражена, когда мы пришли первый раз к Сейизбеку в гости.
Мы были просто поражены, какой стол накрыли для нас двоих, что мы с Женей пришли, а там просто такая скатерть-самобранка. И, в общем, очень теплый народ, очень открытые люди, очень такая, ну, светлая энергетика. И что меня удивило, нет таких закрытых людей, то есть все очень хотят помочь, что-то рассказать, обучить кыргызскому языку у меня, дать телефон какой-нибудь, что сходи туда, туда не ходи, там купи. Вот, то есть я буквально, ну, обросла знакомствами, и очень, ну, многие места мы здесь побывали, посмотрели. Мы были в Аламединском ущелье, вот, мы целый день шли, сколько там километров? 7 километров, по-моему, туда, и 7 обратно, до водопада и обратно. Но, в общем, конечно, мы под большим впечатлением, потому что мы приехали там в начале марта, у нас была еще такая суровая зима, а сюда мы приехали просто в весну, птицы поют, белочки по всем паркам. То есть, ну, для нас это, ну, такая экзотика. Дети мои очень счастливы просто оказаться в таком теплом, мягком климате. Хорошо. Вы сказали, вас обучают уже кыргызскому языку. Какие слова вы выучили? Ой, Чон рахмат. Чон рахмат. Это первое. Саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Да, и, ну, потихоньку я вот учусь на текстах песен, Жаштык барда. Жаштык барда. Да, на самом деле это очень прекрасно, то, что вы выучили вот уже хотя бы несколько слов на кыргызском. Мы очень рады этому. Анан Сезбек мырза айтсаңыз, негизинде сөз түрдө кыргыз тилинде ырдады Женя айым. Анан кандай ушул кызыктуу окуялар менен коштолду жазуу иштери? Эми жазууда албетте баягы неме сөздө кичине кыйналышты. Г деген сөздү айтканда, Ж деген сөздү айтканда, да, произношение. Анан мен тез эле үйрөттүм. Мисалы бизде деле баягы неме шаарда өскөн кыздарыбыз бар го. Аларды жаным, каным деп сүйлөгөндөр, аларга тез эле үйрөнгөн. Смешно было, да, как мы записывали в студии, меня поправляли немножко. Я же не понимаю, что я, насколько я правдоподобно это. И мне кажется, что Сезбек мне вот, ну, точно так же говорит, как и я говорю. Он говорит, нет, не так, там нет мягкого знака. Какое слово было? Жаштык, барда. Карлар деп гул чыгат. Үйдөн проблема болду. Гуль? Он говорит, скажи гуль, только без мягкого знака. Я говорю, ну вы же говорите с мягким знаком. Он говорит, нет, там нет мягкого знака. Я говорю, как, я же слышу его. Нет, гуль чыгат. И вот 10 раз гуль, гуль, гуль. О, вот так. Я так и не поняла разницу, если честно. Но записала, как сказали. Гуль. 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 Правильно? Да. Ну, лучше. Түз эфирде сонун шоуланууда достор, студиябыздын көркүн ачып Сезбек Эскеналиев, Женя Отрадный отурушат. Маанайыңыздар сонунбу? Настроение как? Отлично. Круто. Сезбек мырза, негизинен эле жакында жакшылыгыңызга даярданып жаткан учуруңуз экен. Кубанычтабыз, абдан мыкты деңгээлде өтсүн дейбиз. Ошол 20 жылдык юбилейлик концертке даярдык кандай жүрүп жатат? Ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Кудай буюрса, жаңы баштадык. Эми негизи мындай даталык концертти Борбордо башташат го. Бишкектин центринде. Мен болсо атайын ошо айылыма барып баштайын дедим. Себеби ошол жактан чоңойгом, ошол жактан бат алып келгем 20 жыл мурун. Анан кайра ошол жака барып дагы мындай эмгегимди көрсөтүп, кубанычымды бөлүшүп, анан бир эле өзүм барбастан, мисалы ошол эл артисттердин Гүлнур эже барат, эмгекчилер Асел эже барат, Замир досум барат, ошондой эле Кочкорлук эмгем Акбар, Нурландар барат да, анан эң кадырлуу ырчыбыз болуп ошо Женя барат. Анан ошол концерт буюрса жогорку деңгээлде өтөт деп ишенем. Ушул бир 20 жылга отчетту биринчи ошо туулган жеримден баштайын деп чечтим. Бул менин оюмча көбүнө жагып атат да. Анан Женя биринчи жолу баратат, суроо берсең болот, өзү айтат. Эң сонун, элдин батасын алып жакшы бир жакшылыкты баштап аткан экенсиз, ийгиликтүү өтсүн дейбиз. Женя, как идет подготовка к концерту, Сезбек мырза? О, мы репетируем танцы. Сейчас покажем. Да, кыргызские тексты мы отрепетировали, песни мы выучили, а теперь мы репетируем танцы, потому что это будет большой концерт, 20-летие творчества, и я очень этого жду, потому что меня Сезбек познакомит со всеми своими друзьями, ведь в концерте будет участвовать много звезд, вот, и... На Рыне вы впервые? А? На Рыне впервые? Да, я впервые буду в этом городе, и
И у нас 1 числа концерт в Качкоре, а 9 числа в Нарыне. И, конечно, мне очень приятно поехать на малую родину Сьюзбека, чтобы со всеми познакомиться. Но вообще, я думаю, я жду от этого концерта вообще максимум эмоций, тем более, что мы будем там петь, танцевать. И, в общем, я думаю, не первый и не в последний раз. Да. Так что всех, пользуясь случаем... Первый гастроль в Кыргызстане, Первый гастроль, точно, да. Я, пользуясь случаем, всех вас приглашаю в город Нарын и также в Качкорский район. Приезжайте к нам, мы будем зажигать. Сүйүзбек мырза, негизи Женя төмөндө айтып кетпедиби? Жайга пландарды түзүп койгон болуп, бардыгы даяр турат деп, кандай пландар азын-аулак айтып өтсөңүз? Буюрса, жана ырыгызга клип тартабыз. Клип будем смотреть, да, на новую песню. Вот Көлдөн тарталы деп атабыз, себеби жай кырда өзү уктуңар болуш керек. Андан кийин дагы мен бир обон жазып бердим. Анан мама дегендер да, сөзүн азыр Россиядан жаздырып атышат да, курбусу жазат экен. Ошол жазып берип атат сөзүн. Анан ал дагы элге тартууланат. Аны Кудай буйрса чоң алып кетет ырды. Аны убагы келгенде баягы элге тартуулайбыз дегеним го. Анан жакшылыктар болсо дагы чогуу барып ырдап, чогуу ушул жайда биякта болушат да. Бул жай күзгө чейинби балким, ошо биякта болгондо жакшылыктарына чакырса да барып зажигать этип кетип турабыз. Круто. Вы собираетесь на тоях петь, выступать на тоях? Конечно, конечно. Ну, есть в общем-то, опыт? Вы знаете, ну это же... У нас же то же самое. У нас же тоже есть, ну просто по-другому называется, но у нас и свадьбы, и дни рождения, и юбилеи тоже празднуются. И, конечно же, артисты выступают не только на больших концертах и на съемках на телевидении, но, конечно, основная работа артистов — это приходить к людям, дарить им радость, поздравлять с юбилеями. А именно вот кыргызский той вы видели? Кыргызский той. Да, у меня есть опыт, потому что сразу же, как мы познакомились со Сьюзбеком, он сказал: поехали, я тебе покажу, как надо работать, как я работаю. И он меня привез на большую той, там было очень много людей, да. И я сначала не могла понять, что происходит, потому что я поняла, что это свадьба. А оказалось, что это только один небольшой этап свадьбы. Потом Сьюзбек сказал, что нужно петь специальные песни, которые он специально пишет по разным поводам для вот этих тои, да. И на этой тое, значит, он пел песню для отца невесты. И я была свидетельницей того, как отец невесты, танцуя с невестой, значит, прослезился, разрыдался и ушел от того, что Сьюзбек спел какую-то очень душещипательную, видимо, песню. Я не знала, о чем это, но я просто вижу, что происходит с людьми. Все рыдают просто. Вот. И это настолько красиво. Потом какие-то были обряды, церемонии, приходили старшее поколение в красивых головных уборах, в красивых вот этих национальных одеждах. Это просто завораживает. Конечно, я с удовольствием буду петь и на кыргызском языке. Точнее, уже мы сегодня споем на кыргызском языке, и с удовольствием подарю все мои русские песни. Тем более, что я очень много пою советского репертуара. Вот, Розу Рубаеву, да, «Любовь настала», и некоторые другие советские песни, которые мы все любим, знаем. Вот. Будем тусоваться. Будем, да, лето впереди, надо начинать лето вообще на таком градусе. Все лето, у нас все лето впереди, а вообще-то еще и вся жизнь. Так что будем радоваться, да? Да. Чоң рахмат сиздерге. Эң сонун негизи алдыга койгон пландар, анан ошол жакын аралыкта болчу концертиңиз мыкты деңгээлде, жогорку деңгээлде өтсүн деген тилектер менен сиз бүгүнкү эфирибизди да жыйынтыктайбыз. Бөлүнгөн убактар аягына келип жетиптир. Кыска убакыттын тартыгы жакшы адамдар менен бат эле өтүп кетет экен. Азыр кыскача эркин микрофон сизге. Элибизде, журтубузда тынччылык болсун. Мен дайыма ушуну айтам да. Элибизде дайым чыр болбой, ыр гана жаңырсын. Токчулук болсун, нам болсо ырда болот дейт. Токчулук болсо биздин ырлар чыга берет. Элде жайдар маанай болсун. Чоң рахмат. Женя, благодарим вас за сегодняшний эфир. Очень много рассказали о себе. Спасибо. Жалко, что времени не хватило. А мы к вам еще придем. Обязательно. Обязательно вас позовем на полный эфир. Сейчас завершающее слово вам. Так, Для народа. Пожелания можете сказать.
Я всем желаю, значит, нашему младшему поколению я желаю хорошего завершения учебного года, долгожданных каникул, а всем остальным я желаю просто радости человеческой, чтобы побольше было солнца, света, счастья в нашей жизни. Вот, не забывайте говорить друг другу добрые слова. Вот, и не забывайте про свою молодость, потому что мы молоды, и пока мы танцуем, у нас наша молодость будет всегда с нами. Поэтому улыбайтесь и будьте счастливы. А мы вам в этом поможем. Спасибо огромное. Ал эми сиздер болсо азыр сахна төрүнө заталы дал ушул дуэтке дагы кезек келип жетти окшойт. Достор, эч кайда алыстабаңыздар. Сахнабызда сонун шоу берүүсүнүн студиясында бүгүн Сүйүзбек Эскеналиев, Женя Отрада менен биргеликте сиздерге жаштык аттуу жагымдуу чыгарманы жаңыртып аткарып беришет. Дос алыңыздар анда.